Экинчи алааматы: чыныгы оолуя ыймандуу болуш керек. Оолуя ыймандуу болбой туруп, Кудайга ишенбей туруп же мусулман болбой туруп, мен оолуямын десе, бул албетте жалганчылык. Экинчиси, бул такыба болуш керек. Такыба болбостон арак ичип жүргөн болсо же бир сигарет түтөтүп алган болсо же жанагы атың өчкөн насбайды оозуна салып, тиги тооктун эме, жанагы жаман нерсесин, ошону соруп жүргөн болсо жеп, же болбосо арам иш кылып аткан болсо же жалган айтып аткан болсо, бул оолуя боло албайт. Оолуянын шарты, алааматы, урматтуу бир тууганым, бул адам ыйман келтирген болуш керек жана бул адам такыба адамдардын катарында туруш керек. Кудай Таалам Юнус сүрөсүндө айтат, жанагы эле сүрөнүн этеги: ала инна аулия Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун аллазина аману ва кану яттакун. Билгиле, Кудайдын оолиялары, буларга коркунуч жок жана булар кыяматта кападагы болушпайт. Алар ушундай адамдар: ыйман келтиришкен жана такыба болгон инсандар дейт. Демек, ыйман келтирүү жана такыбалык, урматтуу бир тууганым, бул оолиянын дагы бир өзүнчө бир алааматы. Такыбалык деген эмне десе, Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: иннал халала байинун ва иннал харама байинун ва байнахума муштабихатун ла я'ламухунна касирун минан наси фаман иттака шубухати истабраа ли динихи ва ардихи ва ман вакаа фи шубухати вакаа фил харам. Имам Бухари риваят кылган бул хадисте, албетте, адал ачык айрым белгиленген, ошондой эле арам дагы так даана айтылынган. Алардын ортосунда белгисиз болгон, шубхалуу, күмөндүү болгон иштер бар. Ошол күмөндүү болгон шубха иштерден сактангыла, алардан тактангыла, ошолорго кирип кетпегиле. Эгерде кимдир бирөө ошол шубхадан сактана турган болсо, ошол адал арам экендиги белгисиз болуп калган шубхалуу, күмөндүү иштерден сактана турган болсо, анда бул адам өзүнүн динин жана өзүнүн абийирин таза сактап калыптыр. Эгерде кимдир бирөө шубха иштерге түшүп кала турган болсо, анда бул адам арамга түшүп калат дейт. Урматтуу бир тууганым, билесизби, кээде аалымдарыбыз талаш болуп, кээ бир маселени адал же арам экендигин билбей калып, же ошондой эле кээ бир маселелер, кээ бир аалымдар адал деп, кээ бирлер арам деп айтып, так адал экендиги анык болбой калган учурда ошого түз кирип кете бербестен, этиет болуп сактана турган болсо, мына ушул такыбалык деген. Урматтуу бир тууганым, такыбалык кандай? Күмөндүү болуп калган иштерди таштоо деген сөз менен бааланат экен, урматтуу бир тууганым. Ошондой эле башка бир хадисте, имам Тирмизи риваят кылат, да ма ярибука ила ма ла ярибук айтат: сени күмөнгө салып койгон нерседен сени күмөндөн сууруп чыгып кете турган нерсеге жөнөгүн дейт. Тагыраак айтканда, сенде бир иш бар, ошол ишти аткарсаң, күнөө, күмөн болуп турат, ал же адал арам экендиги белгисиз, урматтуу бир тууганым. Ошол учурда ошону таштап, күмөнсүз ишти аткарганга аракет кыл дейт. Демек, адам дайыма ачык адал экендигин билиш керек. Бирөөнүн укугун жеп коембу же кандай болуп калат, кыйын болуп калабы деп, ушинтип мындай бир күдүктөнүп калсаң, күмөндөнүп кала турган болсоң, ошол нерселердин баардыгын, урматтуу бир тууганым, ташташың керек болор экен.